Энелер жашоонун башаты десек, эч ким талаша албас. Алардын мээрими, сүйүүсү, камкордугу бүтүндөй ааламды тынчтыкка терметкен күч сыңарында. Балким, жашоонун мааниси да, маңызы да мына ушул энелерди кадырлоодо жаткандыр. Айтор, эне менен баланын ортосундагы сүйүүнү, эненин улуулугун, сулуулугун даңктаган, даңазалаган Руслан Акундун «Бейиш эненин таманында» киносу Кыргызстандагы баардык кинотеатрларда берилип жаткан учуру. Биз да бүгүн Россия кинотеатрында мына ушул кинону көрүп, андагы көрөрмандардын, күйөрмандардын оюн, пикирин сиздерге жеткирели деп чечтик. Анда биз менен бирге болуңуздар. Кызматыңыздарда мен, Айзине Дайкиева. О, Кудайым, баламды өзүң сакта. Менин көзүм өткөндөн кийин баламды коргола көрбө. А сиз мен менен бешке барасызбы, бешке? Мен сиз жок бейиште эмне кылам, бейиште? Уулуңуздун ниети жакшы экен. Жүр, кеттик. Каяка, апа? Меккеге жетмейин кайра артка кайтпайбыз. Меккеге? Qozog'istondan o'tgandan so'ng Kaspiy keladi. Я что, за него? Paromga o'tirib Ozarbayjonga kelasizlar. Undan Turkiyaga o'tasizlar. Va Siriyaga o'tasizlar. Сирия? Саламатсызбы! Сизге Руслан Акундун «Бейиш эненин таманында» киносу жактыбы? Кандай таасирде, кандай ойдо калдыңыз? Ооба, аябай жакшы кино экен, таасирлүү, энелер үчүн дагы, балдар үчүн дагы таасирлүү кино экен. Мен балдарымдан угуп келдим, аябай сонун кино экен, аябай жакты. А эгерде сиз режиссердун ордунда болсоңуз, анан ушул киного кандай бир кошумчалоолорду киргизмексиз да, кандай идеяларды кошмок элеңиз? Билбейм, мен жаңы эле көрүп чыктым да, ошол мага жакты да. Эне катары эми кандай десем, абдан жакшы, таасирлүү кино экен. Анан эмне деп айтмакчымын, бул баланын энеге болгон мээрими, сүйүүсү и эненин балага болгон сүйүүсү болот бул жеринен. Анан жакшы тартылган кино экен, абдан жакшы тартылыптыр. Бул бала өнө турган, өсө турган бала экен. Кинодо ошо эне менен баланын абдан сүйүүсүн тартуулаганда эми аябай көп да, көп, ар жагын ойлонуп отурса көп. Кинонун кайсы бир эпизодунда көзүңүзгө жаш алган, ыйлап ийген учурларыңыз болдубу? Болду. Жанагы Сириядан сабап, баланы сабаганда «Апа, апа» деп апасын издеди, ошондон көзүмө жаш алдым, ошол. Чоң рахмат. Мынакей, кымбаттуу көрүүчүм, сиздер менен «Бейиш эненин таманында» аталышындагы кинофильминен чыккан көрөрмандардын ойлору менен дагы бөлүшө кеттик. Ал эми сизди дагы Кыргызстандын ар бир кинотеатрында болуп жаткан «Бейиш эненин таманында» аталышындагы Руслан Акундун кинофильминен күтөбүз, келип көрүп кетиңиздер. Саламатта калыңыздар, сиздер менен мен, Айзине Дайкиева, болдум.